Берет, калган. Эй, кой бер, эй, кой бер. Бери алып кел, бери, бери, бери. Алып кел бери, болду. Трибунага алып келген палбанды өзүңөр жоктойсуңар. Бер, ыргыт. Болду, эсеп. Бүттү. Жана айтканбыз, палбандар, трибунага 50 метр калганда дагы палбандын такымынан кой берген болсо, эсеп дегенбиз. Айтылган сөз атылган окко тең. 50 метр калганда Кудайберди атайын таштады, ошондуктан Кудайбердиники эсеп кылды. Ал эми азыр бул жерге алып келген палбан Марат укам, сени той ээлери 87, 88дер өздөрү жоктойт. Жоктоп коюңуздар. Мына Кыял мырза өзү жоктойт. Кудайберди, кел, укам. 1000 сомду беребиз. Маратты жоктоп коебуз. Кудайберди, азаматсың, укам, билегиңен күч кетпесин. Жогорку мынакей трибунага алып келген палбан. Ош областынын Ноокат району, Арбын айылы. Кудайга шүгүр, кыргыздын сыймыгы. Кудайберди палбан бир кочкорго салым салды. Кол чабып коюңуздар. Астындагы минген ат. Хан баба экен, хан баба. Хан баба деген ат менен, Кудайга шүгүр, салым салып отурат. Кудайберди, кел, ушул жерден бир каалоо, тилек айт, анан кийин баткасына аксакалдар, келиңиздер, бир дуа кылабыз. Атабыз. Келиңиздер. Тай коебуз, кетпей турула, тай. Салам алейкум, ушул жерге келген меймандар, баарыңыздарга ден соолук. Бүгүн мына ушул тойду мына достору менен биргеликте өткөрүп атабыз. Ушул жерде биринчи бизди нары бери кылып биримдик кылган ушул Амир сабыбыз мына тынчтык турат Сановтан. Анан буга эң чоң салымы Бакыт ака болгон. Ошол Бакыт акага да чоң ыраазычылык билдиребиз. Баардыгыңыздарга рахмат, палбандар. Ар дайым ден соолукта болуңуздар. Үй бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар. Мына аксакалдар, келсеңиздер, айта. Агаларым, келиңиздер, бир дуа кылыңыздар. Урматтуу палбандар, Кудайга шүгүр. Эң акыркы сорунубуз, эң чоң сорунубуз, Кудайга насип кылган болсо, келечектеги легенда жылкынын баласы тай коюлат. Тайга жогорку маррага алып барып таштайсың, тай аласың. Жогорку маррадан кайра трибунага алып келгениңе Достук командасын, Достуктун атынан 1000 рубль. Келиңиз. Аткасыма бир дуа кылыңыз. Ассалому алейкум, туугандар. Мына бүгүнкү 87 мен 88дин бир жакшы ой, максат, тилектери бар экен эле, элге тамаша кылып берем деп, мына бүгүн эң жакшы, тынч өттү. Бул жерден эмнени байкадык? Элдин мындай адамгерчилигин, бири бириңиз сыйлооңун, баардыгы жакшы болду. Эртең менен биз сүйлөдүм эле, камчы жоготуп берип атат деп. Мына бүгүн дагы үч төрт камчыны, телефонду, даже аттын пайпагын алып келип берип атат. Бул инсап берген, ыйман берген балдар болдуңар. Кем болбогула баардыгыңар. Ар дайым жолуңар ачык болсун. Ар дайым эми кимде ким ниет кылып бере турган адам болсо, ушундай ширин өткөрсөңөр, мен дагы кулак берейин, мен дагы элден дуалайын деп ниет кылат да, анан бири бирин жакалашсаң, кой, андан көрө ушул улак чаппай эле бербей эле коеюн деген болот. Мына бүгүн баардыгы сүйүнүптүңөр, баардыгы курсан болду. Эми сөздү көп айтпайын. Ушул 87 мен 88-жылкы балдарды мында баардыгыңар тааныйсыңар. Каерде болсо, ушул топко болобу, башка жерде ынтымактыгы болуп атат. Илгертен сөз бар: жакшыга жанаш, жамандан адаш дейт. Жакшы балдар болсо, баардыгы жакшы болуп кете берет. Силер дагы калганыңарда биз да ушуну жакшы болойлу, биз дагы ынтымак бололу деп тилей бергиле. Тилесеңер, Алла Таала тилегиңерди берет. Ушулар көпчүлүк экен, баардыгына мына жаңы жылда жакшы ийгиликтерди берсин, өмүрлөрү узун болсун. Кандай тилек максаттары болсо, Алла Таала максаттарын ишке ашырып насип кылсын. Бактылуу болушсун, балалуу болушсун, ата энелерин сыйлаган жигиттер болуп, мартабасы көтөрүлүп, жүзү жарык болуп, элдин адамы болуп жүрсүн, Алла Таала насип кылган болсун. Амин. Аллаху акбар. Эми балдар азыр алды кетмейди коет экен. Насип кылып, кимин күчүң алып кеткин. Андагы Алла Таала кайсы бирөөнү буйруп койду. Жакшы тилек кылсаңар, кимиң арет кылсаңар, берет. Ушул эми ширин, жакшы убак болуп атат. Ушу балдар кам болбосун. Палбандар, жакшы болобу, жаман болобу, ушул жаңы мыйзам. Бул улак дейт. Улакта ham правила бар, мыйзам бар, жигиттер. Баардыгың улак чабам деп келип атасың. Оор така болуп атат. Көтөргөнгө там берип, кичине жардамдашып койсоңор, Аллахка курсан болот го. Айтканды жаман көрбөгүлө. Тартипке келели. Башка жака барып улак чапсаң, көзүң күйөт. Ушул ноокатка келип улак чабыштан ушундай безилдеп калды адамдар. Ишенесиңерби ушуга? Качан болсо урасыңар, тебесиңер, жыгытасыңар. Акыры адамбыз го, биз да биз жака барып улак чапкыбыз келет. Ошон үчүн бир тартипке келели, ушул тартип болсун деп бүгүнкү ушул улактын негизги максаты ушул болду. Жаман көрбөгүлө. Майра кылсакчы, сонун баарына жетет, майра кылсак. Анан кийин эле судьядан ам ашыкча судья көбөйүп кетет биздечи. Судья болдубу? Бир адамга ишендиңби? Болду, тапшырып кой. Айт, болду, ошол эсеп экен. Туура эмес болсо айткыла. Туура эмес кылып атасың деп. Бир адамды угушту үйрөнөлү, туугандар. Ушул тартипке келели. Ноокаттыктар ушундай улак берет. Барып чаап, маза кылып келебиз деген улак болсунчу мындан кийин. Не дейсиңер? Азыр мына ылдыйга алып барып таштайын. Таза алып барып жогору маарага бир тай. Алды кетсе. Руслан. Бир аз сабыр кылыңыздар. Топош кетпей тур. Кетпей тур. Салам алейкум, палвандар. Жогорку маарада мен турам. Эркегиң апарып ташагын. Анан кийин нарактан берактан эшитип, ака укаң болуп тебегиле. Жаман көрбө. Ким күчтүү болсо, ошол ташасын. Азыр сиздерге дагы бир кошумча айтып коеюн. Бул улактарды бир такым деп берген себеби бул балдардын. Мына келечекте жаш муундар, балдар турат. Азыр мына кошто мамлекеттер баардыгы бир такым чабып атат. Ошого үйрөнсүн ушу жаштар деп, силер үчүн жаштар ушуну берип атышат. Шарт эле ашып, шартты такымдап кете албайсыңар. Аста аста бир тепкичтен эки, үч, үч, төрт болуп кете берет. Ушуну туура түшүнгүлө, ушул балдарга баардыгына рахмат айткыла. Мына балбандар жол ылдыйга алып барып таштай, жогорку маррага алып барасың, бир тай аласың. Жогорку маррадан кайра трибунага алып келесиң, 1000 рубль аласың. Аракетиңди кыл, балбан. Топуш жерге таза уруп береми. Азаматтар, мынакей Ноокат районунун 87-88 жылкы жигиттери мына мынтип бүгүн 75 ат майданында ынтымак улагын өткөрүп, ынтымак улактын эң акыркы соруну жылкы жылас тай коюлду. Аракетиңди кыл, палбан, жогорку марреге жеткиресиң, бир тай аласың. Жогорудан кайра ылдыйга биздин трибунага алып келесиң, 1000 рубль аласың. Алып келишиң дагы курук эмес. Мына жерде жаш балдар эми түшкүлө, эми болду, бүттү. Бир тай аласың. Кайсыл палбан да кетип атат, жерге түштү бир болсо. Аракетти кыл, палбан, аракетти кыл. Азаматтар, аракетти кылгыла, палбандар. Бүгүн мына бир такым жаңы жылдын биринчи күнү, жуманын биринчи күнү, 1-январь күнү Кеңеш айыл өкмөтүнүн 75 улак ат майданында мынакей 87-88 жылкы ноокаттын жигиттери чогулуп, мына мынтип ынтымак улак берип отурат, урматтуу палбандар. Аракетиңди кыл, палбан, аракетти кыл. Жогоруга алып барасың, бир тай аласың. Аракетиңди кыл, палбан. Жогорку маррага алып барасың, бир тай аласың. Жогорку маррадан кайра бул жерге трибунага алып келгенге 1000 рубль беребиз. Палбан, аракетиңди кыл, палбан. Эй, азамат, такымыңды бекем карма. Бир такым. Ким не койду? Ылдыйкы маррага алып келесиң, 1000 рубль аласың. Эй, Төлешкеге алып кел, 1000 рубль алып, палбан кайсы палбандын такымында жүрөт, же бир калыстардын бирөөсүнүн жалына салып бер. Ортодогу калыстар келсин, болду, башка эч кимин келбегиле. Калыстар кимди айтса, мен ошону жарыя кылам. Калганыбыз туруп турабыз, палбандар. Сиздерден сураныч. Мына алды жакта кимдин такымында жүрөт улак, алып кел, Телешкеге алып кел. 1000 рубль аласың. Телешкеге алып кел, эй, калыстар. Барып эле, жетелеп эле алып келе бер, болду. Соруну бар, соруну. Эй, 1000 рубль аласың, болду, алып кел, тележкеге алып кел, эй. Эй, балбан, тележкеге алып кел, тележке кайда? Сорунуң бар, тележке кайда, болду, токтот. Сорунуң бар, бери кайда, бери ка, бери ка, тележкеге жанындагылар, болду, эй. Убак бүткөндөн кийин кайра-кайра талашпай. Жанатан бери аракет кылбайсыңбы? Тележкеге тартып алгыла, жигиттер, шаш, шаш, шаш. Шаш, тарткыла, качай! Качай! Кач, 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 болду. Токтот, эй, кач, кач, кач. Респект. Коер, коер, ey, bir Респект, качкыла. Тарт, таша бери. Бери тарт, тарт бери. Бери тарт, тарт бери. Бери кач. Тарт, тарт, бери, бери тарт. Бери тарт. Бери тарт, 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 тарт. Топуш. Которой башкарыш топуш ким? Кана? Ким таштады? Ким? Ош областы, Ноокат району, Исанов айыл өкмөтү. Авазбек балбан астындагы минген ат. Аваз. Максат укасынын тор аты менен, Кудайга шүгүр, мынакей 87-88 Ноокаттын жигиттеринин ынтымак убактын башкы байгеси. Тайга салынсаңды ушул жерде кол чаап коюңуздарчы. Авазбек укам. Азамат, кел. Дуа кылайын ушул жерден. Мына ушу 87-88 датла калардын убагына келип отурабыз. Ушунча оюн күлкү. Ушу ынтымагыңыздар күчөй берсин экелер ушу. Ниет тилесеңиздер, тилеген ой максатыңызга жетиңиздер. Үй ичиңизде тынч болуңуздар, акелер. Чоң рахмат. Жакшы. Чоң рахмат, урматтуу балбандар, билегиңиздерден күч кетпесин. Кудайга шүгүр, ушунчалык келип тамашага катышканыңыздарга. Жамаат. О, жамаат. Жана эки балабыздыкы мээнети чоң болду. 1 метрден калды. Эсеп болбой калды. Мына жаш балабыз. Атың ким? Нурсейит балбан, Көкбелден. Салам балбандын баласы, 1000 сом. Алып келген балага. Жана экинчи, үчүнчү маарада ылдыйга алып барганда Телмандан Тайко палбан 1 метр калган, эсеп болбой калды эле. 1000 сом, Тайко. Битте камчы түшүп калыптыр, жигиттер, бериңиздер. Азыр мына машинага алып келген акыркы убакты бизден Акчабыдан Самат палбан, 1000 рубль. Эй, туугандар, жакшы жаман сүйлөсөк, үзүр, ha. Эми чоң нерсени башкарыш өзү кыйын экен. Ондон жаман сөздөр чыгып кетсе, капа болбойсуздар. Ушул тартипке келели, туугандар. Жаман көрбөңүздөр. Ноокатка барып маза кылып улак чаап келдик дегенге жеткиреличи, туугандар. Кандай дейсиздер? Кет убагыңыздар. Мына, болуңдар.